Назначениябызды болгон бердик, башка эчтеке кыла албайбыз деп отказ берип атышат. Көп алып келбегиле бизге больницага деп атышат. Ассаламу алейкум кыргыз элим. Элдер инибиздин оорусуна байланыштуу ушу Динара эже ушу Элдер инибиздин оорусу тууралуу ушу апасы кененирээк ушу айтып койсо. Саламатсызбы кыргызым элим. Мен ушу Элдердин апасы болом. Ушу Элдер ооруганы 20 жыл болду. Биринчи класска киргенден баштап ооруп баштады. Биз деген Бишкекке обследование барсак, врачтар айтты, что хороший специалисттер керек, диагнозун точный коюп, обследованиясын точный коюп, анан назначениясы жакшы туура болуш керек деп. Ошого биз деген данныйларын, анализдерин Турцияга отправить этсем, Турциядан ответи келди. Бизден операция кылабыз, мындай анализдер менен $22,000 болот деди. Обследованиясы менен, операциясы менен $22,000 сурап атышат. Ошон үчүн кайрылып атам кыргыз элиме, силерге жардам сурап. Атасы каза болуп калган 2009-жылы. Уулум экөөбүз эле турабыз. Ошо дарылары ежемесячно Турциядан заказ кылып алам 18.000 чейин. Кыргызстандын дагы дарыларын алабыз, противоэпилептический инъекциялардан алабыз, сибазон. Күндө приступы кармачы 30 жолудан. Азыр болсо кичине азайып калды, тиги противосудорожный Турциянын дарысын алгандан бери, инъекция куйгандан бери. Биздин уже врачтар деген кайрылсак, биздики больницалар врачтары отказ берип атат. Биз болгон эмебизди, күчүбүздү, эмебизди, дарыларыбызды, назначениябызды болгон бердик, башка эчтеке кыла албайбыз деп отказ берип атышат. Көп алып келбегиле бизге больницага деп атышат. Жетимге камчы көтөрбө, жесирдин отун өчүрбө, жалгызга камчы көтөрбөң, анан жардынын